Tuanlar, jalpıñızdarga dağı bir ret Bişkek şaharından salam aytabız. 5-nji sektordan çıkkan dele, bul jerde ördök bazarı bilesiñer. Bazar kandai bolat? Kızıp atabı? Жок, максим кымбат. Кымбат па? Азыр арзандатабыз азыр. Так, түшкөн деле ördök bazar, bul jakta jalaң bayağı arzan maşineler, budjetli maşineler. Getster turat. Mınakay kördiñizber bu? Nakta dıykandar. Ertemeyen uykudan bul jakta mınday da. Ertemeyen uykudan turup ele keçigip kalganlar. Te etek jağında bolat. Anan срочно сатам дегендер. Бизден алыспай биз менен бирге болуңуздар. Каналда биринчилерден болуп көрүп аткан тугандар болсо, подписаться болуп, коңгуроочону басканды унутпаңыздар. Бисмиллахиррахманиррахим. Ушул степ вагондон баштайбыз. Күмүш түстө экен. Чыгарылган жылы 2002 объём бензин плюс газ 590 000 сом 0700 менен 03-46-91. Бааларын да сурайбыз. Соода кылып көрөбүз. Учурда кышкы дөңгөлөктө турат. Бул RF1 беле. Step wagon RF1. Kançağa örem deyit? Assalamu alaikum. Kançağa bir es bakke? Kandayız? Nesi olacak şu? Usta sıravanan çıkar şöyle. Öyle çıkar öyle. Ne kılp? Usta sıravanan çıkar öyle. Jok, siz de tartıpadım o şu maşineniz tartı utam. Kança olad bol orca öyle? 570 bin. 570 bin. Abşestimli mesada uruksat sıravayt. Ошону бир билип алыңыз байке. Жо, сиздин лицензияңызды тартпады, машинаңызды тартып атам. Сизге кызмат кылып атабыз. Болобу? Да, болду. Так, улантабыз. Чамча ушундай адамдар да болот. Баягы биздин бир видеодо карызым да деген нерсени уккан билеңиздер, прямой эфирде жүргөнбүз. Мындай приколдор болуп турат. Daihatsu. Бир экен объёму. 210 000 сом сурап атыр. 0703-9060. Айтканы байке. 6-09 Nurkeji'nden görseniz bu. Onlar 4 eşikti. Bana kiçinekey tıpıygan maşine. Budjet ne var ya? Karap kuru öğrensler. Subaru suralganlar. Evet, köp oldum nake. Subaristler. Subara. Arzan bol şükürek bulacaktı maşine. İyi, 6000 dolar koyup tere. 2001 yıl çıkarılgan. 0700-33-98-18. Karap kuru öğrensler. 0800-303. Sizde köy maşine. Скемас мы? Открою рестер. Так. Гольф двойка. Я му нонда камерлер турат. Арзан койса керек, а? Көрөбүз азыр. Биз чекеден көрөбүз. Двойканы канча коюп тур? 240 000 сом коюп тур. Телефон номери. Эки эшиктүү. Нуркейже. Эки эшиктүү двойка туугандар. Жолду караңыздар. Көкмөк муз. Нонда камери турат. Капотту алмаштырып эле коюш керек экен. Мындай жаракалары бар экен. Ортосуна решетка радиатор алыш керек экен. 8500 доллар коюптур. 3 объём газ бензин экен. 0701 801 609 номер аркылуу байланышка чыгасыздар. Дискалары жакшы экен. Так, ички салону. Кожа экен. Бирок кожалары эм камерлер кызматты кылып бүттү дээ булары. Бирок дагы деле ушул машинелер. Пышык машине да. Элдер дагы деле издеп тазасын алып айдап атат. Анан акчасына жараша дагы алып айдап атат. Мына жерде да сандуу машинелер турат. Ассалам алейкум. Кандайсыздар? 05 Нарынский сизкиби? Жок. Сизки эмесби? Разношировки экен дөңгөлөгү. Бирок наркы аркадагы жакшы жарашат экен. Крылону да чыгарып тур 5-5тикиндей кылып. Аракет кылып тур. Алдыңгы крылондагы 94-жылы чыгарылган 2-2 автомат коробка дейт. 0709 16 51 55. Баасын коюп аптыр да. 500'ün тегереги болсо керек, а? Ешка. Е500. Мындай 5 объёмго полный жасап чыгып тур да. Аны караңыздар. Ачык бекен, жабык бекен, а? Жабык экен да. Так, ички салону. Ички салонуна жакшы экен, сасса экен. Ист канча коюлуп тур? Договор деп коюп тур. Сиздикиби? 2003-13 автомат коробка 0500-57-24-59. Состояниеси жакшы экен. Канча жылдан бери айдап атасыз? Дыйкансызбы же машина менен иштейсизби? Дыйкансыз, а?
Бирок состояниясы жакшы экен, мына исти көрүңүздөрчү. Исти издеп жүргөн болсоңуздар, мынуну алсаңыздар. Стоящий бай экен. Канча болот эми ток катер баасы? 6-2. Каякта айдап атасыз машинаны? Шаарда элеби? Эшиктердин азмасы мындай немелери бар экен. Жакшы, карап көрө бересиңер. Ток катер 6-2 бе? İs boyunca ki özge baylanış kaçı kastar. Yakşı. İyilik. Buna ki daha bir Daihatsu turat. 2003 iken Dogor deyip koyup dur. 0707 08 88 29. Kança? 280 bin. Oho. 280 bin. Uzakta körü ota tokşuydu. Bağolu ota tokşuydu. Anas sağa beyim be. Tütep kalıptır. Assalamu alaikumlar. Так, Opel Vectra 96 2 объём дейт. Assalamu. Жакшы өтөм. Сиз сатып атасызбы, алып атасызбы? Канча кылдыңыздар? Көлөк жазылган көрүп отурасыздар. Opel Vectra сон машина да. Автомат экен. Ого. Кожный салон. Дагы эмне эмелери бар экен? Подогрев стены. Ого, анасы сага. Анасы сага подогрев. Электро пакет экен, а? Э, мына кнопкасы не экен? Стартер бе? Оо, мына сага. Бу кыргыздардан эч бир амал качып кутула албайт да. Мына ягы иштебей калса, мына ягына коюп алабыз. Көрдүңүздөрбү? Жакшы. Машина кимдики ошондо? Канча болот ток катер баасы? 10 000. Жакшы, базарыңыздар берсин. Көрө бересиздер, ана. Nakta dıykanlar da. Yakşı. Yakşı. Tak. Bir Katar'dan tartavuz. Golf 4 barıken tuğandar. 2003 yıl çıkarılgan 1.6 abiyom. 360 bin som koyulup dur. 0508 47 05 44. Öngü karayken. Ne oldu? Tak. Artkı laboyu yok. Kırlosun azmaz cesaj gerek. Onda kemçilikleri var. Bir maşineni keçine türtüp alğan okşaydı. Aldı menen tiyip ketken okşaydı bir jerge. Bunu diska bayağı ile pitiz yazda çıkadı. Da. Lüboy maşinege oturat no diska. Ak bolo, kara bolo, kızıl bolo, lüboy maşineni korkunu keltirip koyar. Yakşı. Kaç olu tem tok katır bas? 300 nal. 300 nal. 300 nal. 130, 85. Oho, anas sağa. E, 85 be? Az kör göz olsun bunlar. Dokumenti taza. Taza ya. 300 bin ya. Sıraçına tuğanlar. Numarge. Baylanışka çıkaslar. Bu da sizdeki. Bu da benim. Bu 130 bin. Mitsubishi Kayseri. Galant'a 89 yılı çıkarılgan. Sıraçına de 160 bin iken. Ondan ki bunu 99 bilim neyle bul? 99. Lada 99 tuğanlar. Bari bir numar. Bari bir numar iken. Bu 100 bin som eken. Körö beresizler. 85 bin görüm deyit. Hey. Ot aldırsam bol abi. Bismillah. Hop. Tak. Alas toy. İyi külüçü çok eken de. Tak. Kim bayağı akçasına zaraşa tuğandar. İşke bunday akırın barıp gelem degenler üçün 85 bin. Cakşele bağı. Ana Koreli'cü bismillahirrahmanirrahim. Oho, pol aborotta otalat ko. Statırga. Hey, statırga tok jetelek otalat ko bu. Ya, statırga tok jetelek otalat ko. Bu ne olur iş değil mi? Oldu, karap körüstör tuğunlar. Artında emesi daha var iken, ınağı. Teleçke tartkanga. Bişkek dolat ha? Kaysı rayon? Tetseki. Tetseki de olur. Tuğanınızga baylanışka çıkıveresler. Jakşı, pazarınız versin. İlgilik. Kaysı ne? Bu oldu, tartalız. Bir dakika, özü neyiz bir dakika karap keti attı gülede ama onda stream var iken tuğanlar. Kara. Çağırılgan yılı 2002, 1.7 gaz benzin eken. $5600, 0501.
074 107 ekan. Şep qancha bolat qolga teri? Qancha yaxshi tushganingiz? Assalomu alaykum. 450 ming. 450 ming. Bazar qancha pa berib otadi? İçini ko'rsatib qo'yin. Bazar yetimen 450 berdilar, bermay qo'ydim bilan. 420 dan oshib aytatyapman. Vay ata. Oshaning uchun aytganda bazarga tushsang vaqtingdan deb, ha? Ha, yetimen deladi 450 berdilar. 450 ke, boyiz bazarga kelgan ekan qo. Em 450. Ko'rgila. Ko'rgilayman. Bazarınız versin, yaxshi sotib oling. Bazar qilgan bo'lsa, znaysiz, bazar daha ko'tarishi mumkin. Biroq ertamanki bazar, o'zingizlar bilasizda. Mal bazar bu, qo'y bazar bu, mashina bazar bu, jilqi bazar bu, ertamanki bazar bazar. Honda Fit bor ekan. 1.3 obyomda 480 ming so'm ekan, 0555 333 489 rossiyskiy nomerda ekan. Rossiyskiy nomerda. Sizniki u mashina? Bu sizniki? Ko'tang o'shaniki. Ha, ko'tang buyoqdiku. Buyoqdiku? Ha, sizniki, ha, bo'ldi. 555 mingdan 333 489 buldagi. Qancha bo'ladi non basa? 450. 450 ga narxichi? Ko'tang, ha? 450 mingdan beraman deydi tug'onlar, ko'ringizlar. Birosi oq ekan, birosi kumush tusda. Yaxshi bozoringiz bersin. Ko'rdingizlar? Arzon. Onda armenskiy nomerda ipsum turadi. 24 obyom ekan. 650 ming so'm qo'yilib tur. 2002 yil chiqarilgan. 0508 92 92 69 nomerga baylanishga chiqasizlar. Так, Улан Таус. Onda Mark 2. Ушул машиналар дагы что-то жок болуп кетип атат, бара-бара. Басын көрөйлүч. Чыгарылган жылы 2001 экен. 3 объём, автомат коробка. Обмен болот экен $6500. 0505 33 86 96 номерге байланышка чыгасыздар. Жакшы. Так, андан кийин Honda Stepwagon. Телефон номерде 0708 08 03 09 2001 жылы чыгарылган. Так, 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 так. Баасы келишим түрдө дейт. Канча сурап атасыз? 7 сурап атат. 7 сурап атат. Эси ким? Басты. 7 сурап атат. Байланышка чыга бересиздер. Жакшы. Жакшы. Улантайлыч. Мында Матиздер турат. Так, Chevrolet Matiz. Чыгарылган жылы 2007, 08 объём дейт. Срочно 350 000 сом экен. 0709 44 92 92 номерге байланышка чыгасыздар. Андан кийин бул жакта Mitsubishi Colt болуш керек эле ушул автоунаадагы. Так, чыгарылган жылы 2007 экен, 1.3 объём. 0501 305 218 420 000 сом. Российский номер, а кыргызстанский экен. Нарынский механика. 05, жок, автомат. Автомат. Соловей маке. Канча? Электроник. Кайрдан боласыз маке? Эмне? Баштан эле. Башка салам жолдоп койсоңуз булар. Башка баарыңызга салам. Сиз кайсы жерден боласыз? Иши катар. Багы приколду бир-бириңиздерге айтпай атасыздарбы? Кайсы электр. Көлүк менен баштап бирге бир куда болуп. А, жооп, бир өлчөйткөнбүз. И? Бир өлчөйткөн сандай. Машина канча болот? Тока терин айтыңбай, айтат болгот тияри. 370. 370, а? Жасай турган неси бар? Жасай турган нерсеси жок. 370. Өтө реальный баа туугандар, 370 миңге левый руль болгондо дагы. Кыргызстанский учет. Көрүңүздөр. Mitsubishi Colt. Жакшы. Акебизге байланышка чыга бересиздер. Телефон номерин айттык. Мында дагы бир сонун машина турат да. Toyota Nela Corolla, 2000-чи жылы чыгарылган, 1.4 объём, механика 280 000 сом плюс торг, 0708 38 22 11. Мына машина да сонун машина. Булар баягы өлбөс машинада мотору дагы 1.8 VVT мотор болот. Мягкий десеңиз мягкий, экономичный десеңиз экономичный, пышык десеңиз пышык машина болот.
машина ке. Бар жогун ачып көрүп атат. А машинаны өзү ушин топ карап алыш керек. Туган несин карап атасыз? Айтыңчы. Чашкасын. Чашкасын. А, болду, болду, болду. Мына чашкасын карап атат. Так, казан жагын карап атат экинчи тууганыбыз. Запаскасы бар экен. Заводской меткалары полный ордунда экен, герметиптери законный экен. Жакшы. Өтө реальный баа коюп 280,000. Жакшы. Улантабыз. Мында российский номерде эмне эле бул? X-Trail 2003 2 объем автомат коробка. 495,000 сом коюп тур. 0702 36 57 30 экен телефон номери. Правый руль. Şu капоттогу нерсесин алып эле койбоптур да. Кыргызстанга кирип атып. Так, обшивкалары таза. Ассалам алейкум. Кандайсыз? Ден соолуктарыңыз жакшы? Эсен аман келип алдыңыз. Капот краска экен да болбуз алып салат элек. Наклейка чаптаптыштан э? Наклейка чаптаптыштан. Канчага берейин деп атасыз машинаны? Сүйлөшөбүз. Канча мына? 50,000 берем. 450,000. Документ кандай экен? Документтер жакшы. Бул 450,000 сомго туганда. Şu Nissan мындай чөнтөктөргө иштей берет да, караңдар. Мындай чөнтөктөр. Биз Nissan уругуда чөнтөк көп да, бир нерсе бекитем десеңизчи. Э, муну асты дагы неме экен? Полупластмассовый полиэтиленүү эме экен? Сонун экен, баягы чаң-паң болбойт да, арчу-арчу эле кете бересиздер. Карап көрүңүздөр, жакшы. Өтө жакшы баа. Өтө жакшы баа. Так, жакшы. Не машина бар сизде? Муну болбу, Сешкабы. Кайрдан алып келдиңиз машинаны? Канча жылдан бери айдап атасыз? 1 жылдан бери. 1 жылдан бери. Күнүштү бери. Атыңыз ким? Атым Элебес. Элебес байкы өзүм нерсин сиздерге көрсөтөйүн тугандар. Сешка, ким айдаган Сешка? Так, 06 Ошский экен. Оштон баласызбы? Каярынан? Окаттан баласыз. Окаттан алсаң келинди кыйналбайсың окаттан деген канчалык деңгээлде ишенсе болот? 100%. Жеңебиз кайрдан? Өзүбүздөн Нокаттан. Нокаттан. Мынакей. 2000-чи жылы чыгарылган 2 объем экен. 350,000 сом коюлуп тур. 0779 190 952 номерге байланышка чыгасыздар. Дөңгөлөктөрү зимний. Азыр от алдырып дагы көрөйүнчү. 2 объем. Простой мотор, а? Плита. А, компрессор ба? Так. Подогрев бар экен. ESP бар экен. Алдын кайнек көтөрүштөр электрондуктур да, плюс автомат коробка. Бисмилла рахман рахим. Анасы круиз контроль бар экен. Ички салон боюнча. Ички салонду көрдүңүздөр. Сешка сонун машина. Мотор жагы жакшы экен. Канчага берейин деп атасыз эми? Токотер жерин жакындатып айтып коюң, чалышсын. 320 э? 320,000 туугандар. Бишкекте болот а? Бишкекте болот. Болду, чаласыздар. 2 объем компрессор. Состояниясы орто экен. Орто. 320,000. Только айдаш керек дейт. Эми кузовунда анча-мындай кемчиликтери бар экен. Так, жакшы. Ишиңизге ийгилик. Содаңыз берсин. Мына Honda жазды да көрсөтүп коелчу эми. А, бул машинаны өткөндө тарткан экенбиз 780,000 деп. 03 Баткенский. Нексиялар канча болуп калыптыр? 2010 1.6 механика 150,000 дейт го, 0551 21 70 90 экен. 150,000 сомго Нексия бар экен. Бул негизи Нексия. Нексия бир, Нексия 2, Нексия 2 экен. Бирок состояниясына жараша коюлуп тур баасы. Жакшы. Карап көрө бересиздер, кызыктар болсоңуздар чаласыздар номерге. Так, мына виндом турат. Виш тартпайсың деп өткөндө комментарийге жазыпсыздар, азыр мына вишти тартам. Виндом правый руль. 7500 доллар коюлуп тур, 2002 жылы чыгарылган 3 объем. 0700 менен 44 44 92 экен. Кара түстө. Жаал, жакшы. Андан кийин мына виш турат.
шпаклевка бар, мындай көрүнүп турат алды жагында. Кичинекей акыл блокнотко жазып коюптур. Toyota Wish дейт, 2003, 1.8 дейт, 2WD, 670 000 сом, 0709, 11.23, 01 номерге байланышка чыгасыздар. Лабоюнда трешина бар экен. Алдыңкы бампери, крылолору полный жасалган. Эми баягы состояниясына карап эле коюптур баасыны. Тартышса керек, карап көрөсүздөр туугандар. Так. Мерс канча болду, мынакей? 230 000 подъешка туугандар. Жакшы экен состояниясы, карап көрө бересиздер. Так, дамы машинелер бар экен. Жүрүңүздөрчү. Көрөлчү, анда Prada турат, ошондо бир байкайлычы. D4 дизель экен, но вентаны канча коюптур? 255 000 экен, 94 жылы чыгарылган, 1.8 объем, 0509, 07-73-55. Анда состояниясы жакшы экен, бирок. Состояниясы жакшы экен. Ушундай машинелерди 5-чи секторда 300 000 тегерге койгон. Но 09-чу регион 4WD экен. D4 дизель. Так, Land Cruiser Prado 2003, 3 куб, дейт, 18 000 доллар. 0700 менен 21-01-93. Бирок баасына өтө эле кымбат коюп койгондой сезилип атат мага. Дагы билбейм, байкап көрүш керек, бирок состояниясы жакшы экен. Состояниясы өтө жакшы экен. Карап көрө бересиздер. Анда Camry турат. Российский номерде турат Camry. 40-чы кузов. 2007-35 объем экен. 8500 доллар. Автозаводка Шумка дейт. 0700 менен 21-01-93. Баха дейт. Же Боха дейби. Бул машина дагы жабык экен. Мынакей мынолор накта дыйкандарды алып келип машинанын ичинде уктап атат. Ford Focus 2002 дейт, 1.8 дизель турбо экен. 260 000 сом, 0703-87-44-44 номерге байланыша чыгасыздар. Турбо дизель экен болгондо дагы. Мына жерде ИС турат. Мында состояниясы жакшы экен, үстүндө азыр кышка рейлинг коюптур. Лыжный держатель коюптур. Лыжага ар жак бер жака походко чыкканда үстүнө лыжа байлап алсаңыздар болот. 7000 доллар коюптур, 2003, 1.5 экен. Без вложения дейт, 0505-55-22-33 номерге байланышка чыгасыздар. Состояниясы жакшы экен. Темно синий экен. Так. Кандайсыз? Машинени каяктан алып келдиңиз? Низнечуйский. Өзүңүз канча жылдан бери айдап атасыз? 4 ай болду. Алып эле сатып атасызбы ошондо? Эме балам Россияга кетип калды. Балаңыз Россияга кетип калды. Так. Audi A6 туугандар. 2001 1.9 турбо дизель экен. 380 000 коюлуптур. Телефон номерди көрдүңүздөр. Ооз накта дыйкандардын дыйканы экен да. Кайсы нерден? Буну Нуркейзинен көрөсүз сиз. Ооба. Ооз машинасын жакшылап көргөзүп берейин сиздерге. Капшыпкалары таза, полный электропакет. Бир катар химчистке кылыш керек салонуна. Бирок состояниясы жакшы экен. Канчага берейин деп турасыз эми? 360 берейин деп. 360? 360 берейин дейт туугандар, көрүңүздөр. Турбо дизель, экономичный машина. Жасай турган нелери бар экен? Только айдаш керек. Анасына. Только айдаш керек дейт. Кайрда болот машина? Нижничүйдө болот, а? Болду. Оозга байланышка чыгып эрестер. Жакшы. Базарыңыз берсин. Жакшы сатып алың. Анда Audi кайсы эле? B4-бү? S4. Чарылган жылы 92 экен. 2.6 объем, Вабраска мотор, 320 000 коюлуптур, 0552-28-88-78. Жашыл түстү экен. Ох, кечиресиз. Канча баа бердиңиздер?
Kança bağ verdinizler? Çeberlek isterdi. Sülöş ota ağız değil, bırak maşine. Yaşıl tüsteken, yakışık. Kuru öresler. Tak. Şunday, tuğandar. Ucakta maşinelerin bağları. Arlaştırıp tartkan hareket kıldık. Onda Honda Jazz turat 2002 1.4 abiyom iken. 500 bin soru atıptır. Bunda karap kürestir. No, Labonda körgözüp koyayım sizlerge. Onda jakşı fit turat. Fit jakşı iken. 6000 dolar koyup dur. 2002 1.3 variyatır 0551 87 77 31. Jakşı iken. Ne oldu? Labonda körgözüp koyayım sizlerge. Okey. 270.000 koyulup dur Labo. Porter'den biraz şikayet. Porter'den biraz şikayet. Yaxşı. Bu maşinelerde polya karasa işte de durgan da. Kança olu tokatör bağısı? 260. Bazar kança bağı verdi? 240 kaç ayın beri otat dedi. Şunka kılıpsız da, var böyle? Şunka kılıp. TikTok'tan mı? YouTube'dan görüyoruz. Nurkeyci'den. Çalkır öresi. Tak. Tam ne maşını var ki? Bunun da Prius turat. Prius'tu da adamlar cakşaydı. 1.5 abiyom değil. 2004 iken 8.000 dolar. 0553 02 09 76. Sosteniyası cakşken. Sosteniyası öte cakşken. Ne gizliyim şunlar da onlar. Ocakta calan dikanlar. Bayağı alıp aydağanga, kiyin alıp çıkıp satkanga jakşı maşineler. Karap körü öresler. Maşinelerin arasından jakkanı olsa telefon nomeri jaŋırttık. Koldan kelişinçe tarttık. Uyursa kiyinki çıkarlışıbız. Budan kızık tuğrağı bulmakçı. Bu jakta fura sorağanlar ayabay köp boldu. Kanalga podpisatsı olup, koŋgıroo basıp koyuŋuzlar.